Экономика бүгүн уктуруусу. Программаны экономика илимдеринин доктору профессор Жусуп Биримбаев алып барат. Саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угуучулары. Бүгүн биздин кезектеги экономикалык учурдагы актуалдуу маселелер боюнча сөздөрүбүздү улантмакбыз. Өткөн берүүбүздө биз жанагы Кыргызстанда азыр турмушка ашырылып аткан Россия Кыргызстан өнүгүү фонду жөнүндө сөз кылдык эле. Өткөндө ошонун ичиндеги негиздүү түйүн түзгөн фундаменталдуу суроолорун ачыктадык эле. Ошонун негизинде, ошолордун негизинде бүгүн айттык эле ири проектлер ачылды. Ошол проектлерге токтолуп өтсөк, андан кийин анан дагы маалыматтарды ошого жараша улантып кетсек деген ойдо бар. Ошон үчүн азыркы сөздү мен биздин улуу окутуучубуз Жунус Ганиевке бермекчимин. Ошол ири проектлер боюнча белгилерди берсин, анан ошого жараша сөзүбүздү уланталы. Саламатсыздарбы. Өткөн жумаларда ошол Жусуп Биримбаев профессор агайыбыз айткандай, Россия менен Кыргызстандын жалпы мамилелер жөнүндө сөзү улантып келе жатабыз. Жана алардын бири бул ошол кыргыз орус өнүктүрүү фонду болчу. Ал жерде чоң бир каражат бөлүндү, эми биздин экономикабыз үчүн чоң деп айтсак болот. Жана ал бул акыркы бир 2-3 жылдан бери десек болот, аябай алгылыктуу жакшы иштерди жасап баратат. Барган сайын масштабы чоңоюп баратат. Бул албетте кубандырат. Жана келечекте бул аябай жакшы натыйжаларды берет деген үмүт бар. Муну дагы кеңейтүү, чоңойтуу керек. Бул жерде башында могул акыркы маалыматтар боюнча бир аз дагы маалыматтарыбызды эске салып кетсек, жалпысынан бул фонддун аркылуу бул күнгө чейин 1874 долбоор аткарылып, жалпы суммасы 338 миллион долларды түзгөн. Анын 1826 долбоору мындай кичи орто долбоорлор десек болот, булар коммерциял банктар аркылуу, жана анын суммасы 153 миллион доллар түзгөн. Ал эми ирилери болсо бул 48 долбоор жана 185 миллион долларлык өлчөмдө. Аларга кыскача кайрылардан мурда бул фонд аркылуу башка баягы кээ бир иш чаралар жасалган, ошого кыскача көңүл буруп кетсек, алардын бири 50 миллион долларга биздин министрлик, финанс министрлигинин баалуу кагаздары сатып алынган, баягы бош каражаттардын эсебинен. Жана анын 2 миллиард долларлык, кечиресиздер, 2 миллиард сомдук өлчөмү бул жанагы доступное жилье, жеткиликтүү үй деген программага 2015-2020 жылга чейинки өкмөттүн программасына ошого коротулган. Муну мындай жалпысына мындай караганыбызда, баягы орусча айтканда грубо караганыбызда эмне болуп калат, муну 2 миллион сом деп бир кичи үй бүлөнү мисалы 2 миллион сомго бир квартира алат деп санасак, анда муну бөлгөнүбүздө 1000 жаңы курулган кичинекей үй бүлөнүн квартирасына жете турган өлчөмдө акча ал жака коротулган, бөлүнгөн. Бул дагы негизи жакшы бир салым десек болот, баягы социалдык салымдардан да. Бул дагы бирөөсү могу айыл чарбасына болгон негизги салымдардын бири 6 миллион долларга баягы лизинг үчүн максатында айыл чарба техникалары сатып алынган, 84 даана бул фонддун берген маалыматтары боюнча. Жана дагы бир маанилүү нерселердин бири жанагы бак тарактарды өнүктүрүү боюнча 31 долбоорго жалпысынан 3 миллион доллар акча коротулуп, 420 гектар жер жашылдандырылды дейт. Бул баягы социалдык деп койсок болот, коомчулукка болгон пайдалары. Ал эми жана ири бизнестер жагынан караганыбызда болсо, бул жерде өзгөчө. Биринчи инфраструктура боюнча караганыбызда бул эл аралык Манас аэропортуна жакшы салымдар болгон. Алардын бири Ош аэропортунун жүргүнчүлөрдү кабыл алуу жайы,
660 квадрат метрден 2000 квадрат метрге чейин кеңейтилген. Жана ошонун негизинде көбүрөөк баягы жүргүнчүлөрдү ылдамга ала алганга мүмкүнчүлүк түзүлдү дейт. Дагы бир чоң нерсе бул Ысык Көлдөгү Эл Арал аэропорт. Бул туризм үчүн дагы аябай маанилүү нерсе. Ал жерде ири тамгадагы ооба ири проект жүргүзүлүптүр. Жалпысынан 38 миллион долларлык проект бул чоң проект. Анын 12 миллион доллар, башкача айтканда 32%, 3/3 бул ошол фонд тарабынан 12 миллион долларын кылынган. Ал жердеги негизгилердин бири бул жанагы взлетная посадочная полоса деп коет, учуп коно турган полосасы узартылып, баягы эл аралык деңгээлге чыкканга мүмкүнчүлүк болду. Мына жаңы эле Өзбекстандан Ташкенттен мисалы жумасына учуп атат азыр. Учуп баштады. Туристтер келип атат жума сайын. Башка өлкөлөрдөн дагы буйруса, Алматыдан келип атат. Дагы мүмкүнчүлүктөр кеңейет. Бул баягы чоң салым десек болот. Башка жагынан караганда болсо, бул өзгөчө жана АПК орусча айтканда агропромышленный комплекс, айыл чарба өнөр жай комплексине дагы өзгөчө маанилүү басым жасалып атканын көрсөк болот. Бул фонд тарабынан жана көбүнчө баягы проекттери ошол жака багытталып жумшалып жатканын көрсөк болот. Кээ бирлерине токтолуп кете турган болсок, мисалы Чүй облусунда мөмө жемиштерди, жашылча жемиштерди консервирован, ошону өндүрүш боюнча долбоор болгон 5,5 миллион долларлык бул ProDimpex, Осо ProDimpex деген, анын 4 миллион доллары фонд тарабынан берилген. Мисалы өзгөчө породадагы баягы малдарды кадагы өзүнчө бир акча бөлүнгөн, алардын экспортун баягы жогорку сапаттагы этти экспорттоо боюнча. Текстил Транс деген компанияга мисалы 7,5 миллион доллар өлчөмүндө колдоо көрсөтүлгөн. Ал негизи 10 миллион долларлык проект болгон. Бул жол менен дагы бир чоң доорунун бири бул гидроэлектростанция дейт жана Малый ГЭС терге. Бул дейт өлкөнүн көз карандысы эгемендүүлүк доорундагы биринчи эң жана кичи ГЭС-тердин биринчи кичи ГЭС дейт. Анын проекттин өлчөмү 215 миллион сом болуп, 144 миллиону фонд тарабынан, башкача айтканда 2 миллион доллары фонд тарабынан берилген. Бул Чүй облусунда 8 кишиге жумуш оруну түзүлдү дейт. Макарон мисалы өндүрүшүнө бул дагы жана АПК кирет. 8,18 миллион долларлык проект болсо, анын 6 миллион доллары фонд тарабынан берилген. Бул жерде Шоро компаниясына дагы модернизация кылышына, өндүрүшүнө салым кошулган. 65 миллион сом өлчөмүндө фонд тарабынан жардам берилген. Кайыңды кантка 10 миллион доллар биринчи, андан кийин дагы 7 миллион доллар жардам көрсөтүлгөн, кредит берилген. Ал жерде 450 кошумча жумуш оруну түзүлгөнүнө шарт түзүлдү дейт. Кайыңдыга, ооба. Жана курулуш тармагына дагы маанилүү салымдар жасалып келатат. Мисалы Чүй облусунда завод ЖБИ деген ООО-го, ачык акционердик коомуна 30 миллион сом өлчөмүндө фонд тарабынан жардам көрсөтүлгөн. Дагы АПК боюнча дагы бир неме Асо Оберон дегенге жанагы жаңы даярдалган мөмөлөрдү, свежий мөмөлөрдү сактай турган жай курулуп 4 миллион доллар өлчөмүндө ага бул фонд тарабынан 1,5 миллион долларга жакын өлчөмдө колдоо көрсөтүлгөн. Дагы бир маанилүүлөрүнүн бири бул АПКда Адал Азык азыр колбаса эт боюнча иштеп атышат. Ошол мисалы Казакстанга булар экспортко да чыгып атат. Буга дагы 67 миллион сом өлчөмүндө колдоо көрсөтүлгөн фонд тарабынан. Текстилге дагы колдоолор көрсөтүлүп келатат. Мисалы швейное производство, тигүү өнөр жайына АИМА дегенге колдоо көрсөтүлгөн. Курулушта мол Евразия Металл Группка 3,5 миллион доллар өлчөмүндө. Дагы бир маанилүү коомчулукта бир аз көрүшмөстөр да сөздөр да болду. Мисалы өнөр жай турганда эмнеге мындай бердик, бир аз саясий да болуп кеттиби деп багында сын пикирлер айтылды эле. Бул Азия молго берилген
Азия Мол деген кайсы фирма? Бул жана Бабановдун торговый центри деп Бабанов карамагында бир саясий болуп кетти деген сөздөр айтылган. 17.5 миллион доллар өлчөмүндө ал жерге берилген. Бул эми көбүрөөк торговый развлекательный центр, торговый соода көңүл ачуучу жай болчу. Эми өнөр жай башка турганда ошол жака берилиши керек беле деп убагында бир аз пикирлер айтылды, бирок анын дагы эми экономикага маанилүү салымы бар деп айтсак болот. Бул сезде Бишкектеги эркин экономикалык аймагында иштеген ишканаларга дагы маанилүү колдоолор көрсөтүлүп келатат. Бирок бул жерде маанилүү сын пикирлердин бири деп айтсак болот, акыркы 2 жылдан бери президент өзү айтып келатат аймактарды өнүктүрүү деп. Ошол жагына басым көбүрөөк жасалышы керек. Эми акырын баягы банктар аркылуу жасалып келатат. Бул жерде регионалдык баягы дисбаланс бар экени ачык эле көрүнүп турат бул долбоорлордон. Көпчүлүк бөлүгү Чүй облусу менен тилекке каршы Бишкек шаары ушул аймактар болуп калган. Эми башка аймактарга деле бар, бирок салыштырмалуу аз. Буларды кеңейтүү керек. Аймактардын өнүгүшүнө дагы бул эмелерди дагы бөлүү керек. Ошондо жалпы канча болуп атат ири проектлер? Жалпысынан 48. 48 проект. Бүгүнкү чейин долбоор ишке ашылууга 185 миллион доллар өлчөмүндө. Эми кошумча жумуш орундары деп караганыбызда, эми албетте бул баягы өндүрүш жагынан чоң эле, бирок көп кээ бирлери бул дагы бир балким сын пикир катары да айтып койсо болот. Болуш керек. Кээ бирлери мындай техниканы көбүрөөк талап кылган, көбүрөөк баягы роботтоштуруу механика менен өндүрүш жасалган тармактарга да берилип калган да болуп атат да. Бул жана жумуш орундарынын аз түзүлүп калышына шарт түзүп атат. Ал жагына дагы менимче маанилүү жасалышы, басым жасалышы керек. Себеби бизде Кыргызстанда негизги чоң актуалдуу маселелердин бири бул баягы жумуш орундарынын жетишсиздиги деп айтып келатабыз. Ошол эле ал миграцияга алып келип атат. Ошо мигранттарды өзүбүздө дагы иштеп бул Кыргызстандын дагы экономикасынын өнүгүшү, сиз жакшы айткан бир сөзүңүз бар эле былтыр конференцияда, Европа Союзу эмне үчүн жакшы иштей албай атат, эмне үчүн кулап баратат? Анткени алар экономиканы ойлонгон жок. Өзгөчө начарыраак өнүккөн өлкөлөрдүн өнөр жайын көтөргөнгө басым жасаган жок. Германия, Франция негизги монополиянын колдоруна кармап алды. Башка аймактарда туризм, балким айыл чарба, кошумча наркы төмөн болгон нерселер болду. Бул эмнеге алып келет? Акырындап дисбалансты көбөйтүп. Демек биздин ички өлкөбүздүн ичинде дагы монополиялык пайда барулар бар да, көз көрүнүп атат да. Ооба. Бул Евразиялык союзда деле ошол эле маселе бар деп айтсак болот да. Миграция мисалы маселесин курч болушунун себеби эмне? Өндүрүштүн көбүрөөк Россияда топтолуп калганы, Казакстанда дагы алсызыраак болгону. Бул аймактарга ошол өндүрүштү ташыса, алып келсе, бул Россия үчүн дагы аябай пайдалуу болот. Себеби бизде электр энергиясы арзан, жумушчу күчү, эмгек акылары төмөн жана инфраструктура бар, темир жол бар, СССРдан калган баягы немелер бар. Ошону кайра жандандырып, мамилелерди кайра бекемдөө, Россиядан көбүрөөк ири заводдорду тартуу боюнча иштер. Туура, бул жерде баягы кошумчалап кое турган нерсе ушунда да, бул негизинен бул фонд түзүлгөнүн негизги максаты ушул болчу. Биз Евразиялык союзга киргенде жанагындай кыйынчылыктарды, проблема пайда болгон проблемаларды чечүү үчүн, мындай кыйналбастан кирип кетиш үчүн ачылган фонд болчу өзү негизи, бул жардам болчу да. Эми ошонун негизин алганда ошол жерде эки тармакты көрсөтүп койгон. Биринчиси ошо айыл чарба тармагы, өнөр жай комплексин кошуп, экинчиси ошо жеңил өнөр жай тармагы болчу. Эгер ушу ири проектлерди алып караганда 80%тан ашыгы негизинен максаттуу колдонулуп атканы көрүнүп турат. Бул деген эмне демекти айтмак? Баягы Кыргызстанда баягы түзүлгөн фонддордун баардыгы эле жеп коюшту тигиндей мындай дегенден алыс болгонун көрсөтүп турат. Анан бул жерде дагы бир жагын айтып коюш керек. Экинчи жагы могу жанагы аэропортторго бөлүнгөн акчалар, жанагындай соода сатыкка кеткен акчаларды караганда ошол жерде бир нерсени ойлонуп коюш керек да. Менин оюмча баягы берилген акчаларды өздөштүрүү кыйыныраак болуп атат, проектлер жок болуп атат, балким проектлерди түзө албай атышат. Ошондой мезгилде баягы туруп калган акчаларды, бош туруп калган акчаларды кайра тудуруу маселеси да турат да. Аны дагы эгерде ошолор ишине миш айтып этпесе колдонгону туура эле. Мисалы жанагы финансы министрлигинин
баалуу кагазын алуу ошол жолдун бири. Менимче ал жолдо эле туура. Бирок бир нерсени ойлонуп коюш керек. Ошол жерде курулуп аткан жанагы үйлөрдү ошол эки тармактын ичиндеги жумушчу күчүн сактап калуу үчүн курулса, жанагы айтылган ой боюнча баягы аймактардын, региондордун кызыкчылыгын эстеп, ошол жакта отурукташтырып калуу үчүн баягы керектүү адистерди отурукташтырып калуу үчүн салынса, менин оюмча ошондо бул фонддун максаты дагы максаттуураак болот деген сөздү айтып атам да. Анан дагы бир тарабы бар. Азыр деле баягы мындайынан алып караганда ошол жалпысынан алганда биз өткөндө айткан кичи орто ишканалар же бизнестер азыркы айтылып аткан ири проектлерди алып караганыбызда дагы негизинен ошол биздин максатка жетишибизге дагы көп убакыт талап кылып атканы көрүнүп турат. Бардыгын эсептеп келгенде бөлүнгөн акчанын 1/3 дагы расход боло элек дегенди көрсөтүп атат да. Демек бул жерде дагы менин оюмча ошол фонддун ишин дагы активдештирип өзгөчө областтардын жергиликтүү бийликтердин активдүүлүгүн арттырыш керек да. Керектүү баягы проектлерди түзүп анан жасаш керек. Анан дагы бир жагы бар, жана жашылдандыруу дегенде. Жашылдандыруу дегенде дагы өзү мындайынан айтканда жашылдандыруу дагы баягы эл чарбасынын бир эмелеринин бири, функциясынын бири. Бирок жашылдандыруу дегенде бизде биринчи орунда ушул маселе туруш керек фонддун эмесинде, оюнда. Бул биздин баягы мурунку болгон мөмө жемиш потенциалыбызды кайра ордуна калыптандыруу маселесин ойлонушубуз керек. Ошол мезгилде жанагы аймактардын дагы талаптары ишке ашат деген ойду айтып атам да. Анан бул жерде дагы бир айтып кое турган маселе ушу азыркы мезгилде акыркы мезгилдерде жанагы сөздөр чыгып атат. Жанагы эмени Кытай менен дагы мындай баягы договор түзүлүп атат, 7 миллиард деген суммалар айтылып атат дегендей мындай. Ошолордун баардыгын келечекте ойлонгондо ушул Орусия Кыргызстан өнүгүү фондунун практикасында, ошолордун тажрыйбасында жүргүзсөк дагы ачык баягы коомго белгиликтүү эмелерди, билгилерди алабыз деген ойдобуз да. Ошондуктан бүгүнкү берүүбүздү ошол Россия Кыргызстан ортосундагы фонд, өнүктүрүү фонду жөнүндө сөз кылдык. Дагы эгерде кызыктыруучу маселелер болсо, бул угуучулардын суроолору боюнча же сунуштары боюнча бул программаны дагы кеңейтеребиз. Азыр биз болсо ошол фонддун ортосундагы сөздү бүтүрүү менен кийинки программаларда биз ошо Кыргызстандын эки тараптуу мамилелерин дагы бир аз мындай созолу деп атабыз да. Дагы бир аз себеби биздин кошуна эмелерибиз бар, өлкөлөрүбүз бар, Казакстан, Өзбекстан. Булар менен биз тыгыз байланышта болгон, кандай байланыштар бүгүнкү күндө болуп атат дагы, кандай келечекте күтүүлөрүбүз бар, ошолор жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Ошон үчүн урматтуу радиочулар, силерден дагы кызыктырган маселелерди биз бул жерден микрофонго алып чыкмакпыз. Керек болсо ошо өтө кызыккан кишилерди дагы бул микрофонго алып чыгып бул жерде сиздерге билим билги бергенге чакырабыз. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Манас радиосу.